Оркестрдин коштоосунда кыргыз жери чыгармасы жаңырып, мамлекет башчысы Садыр Жапаров менен президент Владимир Путиндин жолугушуусу башталды. Анда эки өлкө ортосундагы кызматташтыктын жогорку динамикасы белгиленди. Сүйлөшүүнүн жүрүшүндө Садыр Жапаров Россиянын өкмөттүк делегациясын быйыл күздө өтө турган Кара Кыргыз автономиялык облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына арналган мамлекеттик деңгээлдеги салтанаттуу иш-чарага катышууга чакырды. Урматтуу Садыр Нургожоевич, Казань шаарында өтүүчү келечек оюндарына чакырууну кабыл алып, келгениңиз үчүн ыраазычылык билдирем. Бул кадам спорт жаатында бир топ ийгиликтерди жаратат деп ишенем. Ал эми эки өлкөнүн ортосундагы мамилелер стратегиялык өнөктөштүк жана шериктештик нугунда бардык тармактарда ийгиликтүү өнүгүп жатканын белгилегим келет. Россиянын түз инвестициясынын көлөмү да 30% түзөт. Бул эки тараптуу алаканын дагы бир көрсөткүчү. Ошондой эле сиздин орус тилин өнүктүрүүгө көңүл бурганыңыз үчүн ыраазычылык билдирем. Рад снова видеться с вами, уважаемый Владимир Владимирович. Сиз менен кайрадан көрүшүп турганыма кубанычтамын. Келечек оюндары мультиспорттук турнирин ийгиликтүү өткөрүп алууну каалайм. Бул оюндар келечекте эл аралык деңгээлге чыгып, спорт сүйүүчүлөрүнүн жүрөгүнөн орун табат деп терең ишенем. Ошондой эле алдыда боло турган шайлоо өнөктүгүндө да ийгиликтерди каалайм. Спасибо. Андан соң президент Садыр Жапаров Татарстандын башчысы Рустам Минниханов менен жолугушту. Анын алдында мамлекет башчысы Казань Кремлиндеги ардактуу меймандар китебине кол жазуусун калтырды. Тараптар Кыргызстан жана Татарстандын ортосундагы эки жактуу кызматташтыкты тереңдетүүгө жана кеңейтүүгө тийиштүү маселелердин кеңири чөйрөсүн талкуулашты. Президент Садыр Жапаров Рустам Минихановты салтуу спорт түрлөрүн жана киберспорт, робототехника жана жасалма интеллект тармагындагы алдыңкы идеяларды бириктирүүнүн көрсөткүчү болгон келечек оюндары биринчи эл аралык спорттук турнирин ийгиликтүү уюштуруу менен куттуктады. Рады приветствовать. Урматтуу Садыр Нургожоевич, сиз менен жолугуп жатканыма кубанычтамын жана куш келипсиз деп айтмакчымын. Казань шаарында Кыргызстандын элчилиги ачылды. Бул аракет эки тараптын ортосундагы алаканы дагы бекемдеп, соода экономикалык көрсөткүчтөрдү дагы кеңейтүүгө жол ачат деп терең ишенем. Уважаемый Рустам Нургалиевич, спасибо большое за ваши теплые слова приветствия. Сиз менен көрүшүп жатканыма абдан кубанычтамын деп белгилейм келет. Буга чейин сиздин Бишкекке болгон сапарыңыздын алкагында эки республиканын ортосундагы соода экономикалык, илимий техникалык жана маданий гуманитардык алакаларды бекемдеген 2021-2023 жылдарга карата жол картасы кабыл алынган. Бул документти кайрадан жаңыртып кабыл алууну сунуштайм. Бул эки тараптын ортосундагы өнөктөштүктүн мындан аркы өнүгүшүнө өбөлгө болмокчу. Указом Раиса Республики Татарстан за значительный вклад в развитие сотрудничества между Республикой Татарстан. Ошондой эле Татарстандын башчысы Рустам Минниханов Садыр Жапаровко эки тараптын ортосундагы достук жана кызматташтыкты чыңдоодогу өзгөчө эмгеги үчүн, ошондой эле экономикалык, соода, илимий техникалык, социалдык, маданий байланыштарды жана өндүрүш дараметин өнүктүрүүгө кошкон улуттуу салымы, натыйжалуу инвестициялык, кайрымдуулук жана коомдук ишмердүүлүк үчүн Дуслык орденин ыйгарды. Мен Дуслык орденин алып жатканыма кубанычтамын жана бул Кыргыз Республикасына болгон жогорку урматтын белгиси катары баалайм. Бул жогорку сыйлык Кыргызстан, Татарстан жана Россия Федерациясынын ортосундагы бузулбас достуктун дагы бир символу болуп калат. Андан соң мамлекет башчысы Садыр Жапаров келечек оюндары эл аралык мультиспорттук мелдешинин ачылыш аземине катышты. Иш-чарага Россиянын лидеринин чакыруусу менен Беларусь, Казакстан, Кыргызстан, Тажикстан жана Өзбекстандын президенттери катышты. Мамлекет башчылары өз өлкөлөрүнүн оюнчулары менен эне тилдеринде саламдашышты. Урматтуу келечек оюндары турниринин катышуучулары, спорт дүйнөнүн элчиси, спорт бул ден соолуктун булагы деп жөн жеринен айтылган эмес. Ошондуктан баарыңыздарга биринчи кезекте ынтымак, экинчи кезекте ден соолук каалаймын. Спортто дайыма күчтүүлөр жеңет, күчтүүңөр жеңгиле. Баарыңыздарга ийгилик каалаймын. Ачылыш аземинен кийин президент Садыр Жапаров башка мамлекет башчылары менен биргеликте келечек оюндары инсталляциясын жана дигитал спорт жаңы дисциплиналары боюнча арт объекттерди көрүп чыкты. Келечек оюндарына Кыргызстандан 5 адам катышууда. Акмарал Сабатар, Азамат Жапаков, Алатоо 24.